Былтыр менин үйүмдү өрттөп кетишкен. Мен бул жакта жашаштан корком, анткени 2 метрде тажиктер жайгашкан. Сүйлө. Биз качтык, бизди солдаттар алып качты. Үйдө эч нерсе калбады. Метрде бул бетондун ар жагы Тажикстан, биягы кыргыз. Окей, бул жакта биз үчүн жашаш аябай коркунучтуу болуп. Мына, Дамира Ниязалиева эжебизге чоң ыраазычылык билдиргим келет өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан. Мени тааныбаса дагы, мен мага ден соолугума байланыштуу акчалай которгонуга чоң ыраазычылык билдиргим келет. Бул эжебизге ден соолугу чың болсун, ойлогон оюга жетсин, балдарынын ой максатына жетсин. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, Аллах ыраазы болсун. Балдарынын жакшылыгын көрсүн. Балдарынын жакшылыгын көрсүн.